بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ربنا زدنا علما نافعا إمام تحاوي رحمه الله يهدي من يشاء ويعصم ويعافي من يشاء فضلا شرح الجمزة demek buga çeyin biz ötken sabakta bu pendenin maşiyeti жоқ ekendигин, pendede каалоо баягы каалаган нерсеси ишке ашышы бул Алла Тааланын каалоосунда токтогондугуна ошол туурасында сабак өткөнбүз. Демек аятта алып келген "Ва ма ташауна илля айяша Аллаху раббул аламин" деп. Демек силер Алла Таала кааламайынча силер каалай албайсыңар деген. Демек бул жердеги аят менен пенде мажбур деген маани чыкпайт. Себеп дегенде бул жердеги "ма ташауна илля айяша Алла" дегенде "ма ташауна" яни фил халк яни же болбосо фил вujud. Ошол каалаган нерсеңдин баягы вujud болушу, харичке чыгышы, ошонун бар болушу бул Алла Тааланын каалоосунда токтоп турат. Болбосо пенденин өзүндө каалоо бар, ыктыяр бар. Бирок ошону пенде ыктыяр кылып каалаганы менен ошонун ишке ашышы бул Алла Тааланын каалоосунда токтойт деген маани дегенбиз. Түшүнүктүбү? Демек пенде эч убакта мажбур болбойт. Пенде Алла Таала пендеге ыктыяр берген. Ошол ыктыяры бир нерсени ыктыяр кылып тандагандан кийин ошонун ишке ашышы Алла Таалага каалоосунда токтойт. Эгер Алла Таала ошол пенде каалаган нерсени, тандаган нерсени Алла кааласа, ошол ишке болот дейт. Эгер Алла Таала каалабаса болбойт. Ыктыяр ошондой. Бүгүнкүсү мына бул хидаят маселеси. Яхди майяша. Демек Алла Таала кимди кааласа хидаятка баштайт деген маани бул ай яхлуку фи'алал ихдида илмайяша дейт. Кимге кааласа Алла Таала ушу хидаятты жаратып берет дейт. Хидаятты жаратып берет дейт. Демек бул жерде хидаятка баштайт деген аз биякта маанилер келет. Хидаятка баштайт дегенде пенде өз аракет кылып ошол жолго түшкүсү келип, ыктыяр кылып кааласа, анан Алла Таала ага хидаятты жаратып берет дейт да. Мажбурлап эле бир адамды хидаятка алып келип колбойт дейт. Мажбурлап эле Алла Таала бирөөнү адаштырып бербейт дейт. Демек ким өзү ыктыяр кылып кааласа, ушул туура жолго түшүүнү, анда Алла Таала ошого хидаятты жаратып берет. Эгер ким адашууну кааласа, адашкысы келсе, анда Алла Таала эмне кылат? Аны адашууну жаратып берет. Демек ал адашат дейт да. Ошону айтып атат. Яхди майяша дегенде ахлу сунна вал жамааттын этикадында яхди майяша дегенде хидаят дегенде эмнени түшүнөт экенбиз? Яни халкул хидая дейт да. Демек халкул хидая. Яни яхлуку фи'алал ихтида или майяша. Демек Алла Таала кааласа, кимге кааласа, ага хидаятты жаратып берет. Ва я'асиму ва ю'афи дейт. Демек Алла Таала аны сактап коет. Сактап коет. Неден? Минал куфри вал исяни вад давахи вал хизлани. Демек бул жердеги куфур, исян билебиз, исян күнөө, куфур деген куфур, давахи деген мусибат, бале, адамга түшкөн мусибат, балелер. Вал хизлан, кор болуу. Алла Таала кимди кааласа хидаятка баштап коет. Демек хидаятты жаратып берет. Кимди кааласа ошого эле кетип атат да. Майяша, анан дагы майяша я'асиму болот да. Демек кимди кааласа Алла Таала куфурдан сактап коет. Демек күнөөдөн сактап коет, баледен сактап коет, кор болуудан сактап коет дейт. Майяша. Демек майяша ушул наркага кетип атат. Анан дагы бул фадлан болот дейт. Яни Алла Тааланын айкөлдүгү менен. Эч кандай Алла Таалага бул нерсе важиптик түрдө болбойт. Демек Алла Таала кааласа ушул нерсени кыла турган болсо, бирөөнү куфурдан, күнөөдөн сактап койсо, бул Алла Тааланын фадлы менен болот дейт, Яни айкөлдүгү менен болот. Эч убакта бул жерде Алла Таалага вujub деген нерсе жок. Мисалы мына фадлан ва карамен де. Демек Алла Тааланын айкөлдүгү менен, карамы менен болот. La min haysu wujubu mura'atil aslah дейт. Демек аслах важип болуу тарабынан эмес. Демек пендеге Алла Таала сөзсүз хидаятты бериш керек. Пендени Алла Таала сөзсүз күнөөдөн сакташ керек деген мааниде эмес. Бул жерде Алла Таала берсе айкөлдүгү менен берет дейт. Эч кандай важиптик, миллеттик түрдө эмес деген. Кама зааматул му'тазила дейт. Демек му'тазилар ойлогондой эмес. Му'тазиларда салах, аслах деген маселе бар. Бул туурасында эмеде өткөнбүз. Бадламалда салах аслах боюнча өткөнбүз. Салах аслахтын түшүнүгүн азыр бир аз кайра карап коелу. Му'тазилаларда салах аслах маселеси бар. Эми салах дегенде, аслах дегенде. Биринчи Валам анна лил му'тазилати ибаратайн дейт. Эки ибара бар, буларда эки түшүнүк бар. Ула биринчиси вujubul салах дейт. Алла Таалага салах важип. Кандай десе, ал-мурад бихи бис-салах дегенде ма кабалал фасад. Демек фасадтын мукабилинде, карама каршында салах бар, анан фасад бар дейт. Мисалы, кал имани фи мукабалатил куфр. Демек
Салах болсо, иман боло турган болсо, фасад не болот дейт? Куфр. Демек салак эки таранды болсо, фаякулуна дейт. Иза кана хунака амрани ахадухума салах демек иман, вала ахару фасад болсо, бул не болот? Куфр болсо дейт. Ваджаба ала Аллахи ан яф'ала салаха минхума дуна фасад дейт. Ушундай абалда Алла Таала сөзсүз салахты бериш Аллага милдет важип дейт. Түшүнүктүбү? Демек Алла Таала ушул эки нерсени бирөө салах, бирөө фасад болуп калса, сөзсүз салахын бериши эмне дейт? Важиптик түрдө бериш керек Алла Таала дейт. Экинчиси ассания, экинчи түшүнүгү вужубул аслах. Вал мураду бихи ма кабала салах. Бул түшүнүктө болсо, салах менен аслах экөө бирөө карама каршы келет дейт. Какаунухи фи а'лал жанани, мисалы фи мукабалати каунухи фи асфалиха дейт. Мисалы бейиште өйдөңкү даражасында болушу мүмкүн адам, же ылдыйкы даражада болушу мүмкүн. Демек ылдый даражада болушу бул не болот? Салах болот. Жогорку даражада болушу не болот? Аслах болот. Ушундай учурда Алла Таала сөзсүз аслахын берет дейт да. Демек ушуну бериши не болуш керек дейт? Важип дейт Алла Таала. Демек аслах мааниси ушул болот да. Демек мынагу жердеги Алла Таала кимди кааласа хидаятка баштайт, кимди кааласа куфурдан тыйып коет, таза кылып коет, күнөөлөрдөн таза кылып коет деди го. Ошол муътазилалар айткандагыдай түшүнүктүү эмес дейт да. Яни милдеттүү түрдө эмес. Алла Таалага сөз бирөөнүн иманга келиши, же болбосо анын күнөөдөн, куфурдан алыс болушу булардын баары Алла Таалага милдеттүү түрдө эмес. Түшүнүктүү? Фадлан болот дейт. من يشاء فضلا وكرما لا من حيث وجوب مراعاة الأصلح كما زعمت المعتزلة дейт, көрдүңбү? Mu'tazilalar зам кылгандай, бул жерде аслах баягы важип иретинде эмес. Лианнаху, анткени эмнеге аслах Алла Таалага важип болбойт? Лианнаху ла хакима ала Аллахи таала дейт. Демек Алла Таалага өкүм кылуучу эч ким жок да. Алла Тааланын өкүмүнөн жогору түшө турган эч бир зат жок. Демек ошон үчүн Алла Таалага салах важип эмес. Валианнаху лау ваджаба шайун алейхи дейт. Эгер Алла Таалага бир нерсе важип боло турган болсо, мисалы муътазилалар айткандай салах же аслах же башка нерсе Алла Таалага важип боло турган болсо, анда эмне болмок дейт? Фа ин истаужаба замма би таркихи дейт. Эгер ошол нерсени важип болгон, бир нерсени Алла Таала важип болот дедик да. Демек ошол важип болгон нерсесин кылбай койсо дейт. Кылбай койсо, анда Алла Таалага айып болуш керек эле дейт да. Айып болсо дейт, мисалы, фаин шартия болот. Эгер ошол важип болду Алла Таалага бир нерсе, демек ошол важип нерсени Алла Таала аткарбай койсо, анда Алла Таалага айып боло турган болсо дейт. Кана нақисан, анда Алла Таалага нақыстык болуп калат дейт. Кемчилик жеткен болуп калат. Мустакмилан би фи'алих дейт. Ошол важип болгон нерсени нақыс болгондон кийин, кылбай койгондон кийин, нақыс болгондон кийин, аны кылгандан кийин анан камил болгон болуп калат дейт да. Анда эмне болот? Ва хуа мухал дейт. Демек Алла Таала мурда ошол нерсени кылбай коюп нақыс болуп, анан ошол нерсени кыла турган болсо, камил боло турган болсо, бул мухал. Бул нерселердин баардыгы эмне? Худус, мухтас, махлукаттарга тиешелүү нерсе да. Демек бул Алла Таалага мухал. Ва ин лам ястаужиб дейт. Эгер анда ушул важип болгон нерсени Алла Таала кылбай койсо, бул жана айып болбой турган болсо дейт Аллага. Анда лам ятахаккак вужуб дейт. Анда вужубтук болбой калат дейт. Вужуб пайда болбой калат. Демек сен анда башында эле важип деген нерсең жокко чыгат дейт да. Анда важип нерсе жок. Демек ушуга караганда бул жерде Алла Таалага эч бир нерсе важип эмес, милдет эмес. Яны Алла фаилун мухтар дейт. Демек Алла Таала каалаган нерсесин кылат. Алла Таалага эч бир нерсе, эч кандай важиптик же болсо милдет кыла албайт. Түшүнүктүбү? Эми ал-худа, бул жерде майяша деген, яхти майяша дегенде худа яхтамил вужухан дейт. Бир нече маанилери бар. Хидаяттын, хидаят сөзүнүн. Яны биз бул жердеги яхти майяша дегенде Алла Таала яхлукул халк хидаят дедик го. Демек ихтиданы Алла Таала жаратып берет дедик. Ошол хидаяттын бир нече маанилери бар дейт. Ахадуха, биринчиси баяну динил хак дейт. Демек туура динди, акыйкат динди баяндоо деген мааниде келет экен. Хидаят десе. Кaqawli Taala li nabiyhi deyt. Misali, estağfurullah, innaka la tahdi ila siratin mustaqim deyt. Sen туура жолго эмне кыласың? Хидаят бересиң деп атат да. Эми ушул жердеги маанисин тетиги баяну динил хак алып бара турган болсок, ай тубаййину тарикал хакки минал батил дейт. Туура эмес жолдон туура жолду сен көргөзүп баяндап бересиң деген маани болот дейт. Түшүнүктүбү? Бул жердеги жанагы сен хидаятты аларга жаратып бересиң деген маани эмес. Бул жерде ошол туура жолду аларга көргөзүп баяндап бересиң деп атат. Ва минху суммиял Кур'ану худан дейт. Ошол себептен бул жерде Кур'ан
худа деп, яғни хидаят кылуучу деп аталынган дейт да. Анткени Куран пендени эмне кылат? Туура жолго баштайт. А чындыгында хидаятты жаратып берүүчү ким? Хидаятты берүүчү Алла өзү. А Куран, пайгамбар булардын баарын не кылат экен? Ошол туура жолду көргөзөт. Туура жолду көргөзүүчү. Васани экинчиси ад-дуа вал амр деген мааниде келет экен. Хидаяттын мааниси. Лиқаули таала ва ликулли қаумин хадин дейт Куранда мисалы. Ар бир коомдун өзүнүн хадиси бар дейт. Хадиси деген даин ва амирин дейт. Ар биринин өзүнүн чакыруучусу, анан неси бар? Буйруучусу бар дейт. Амири бар дейт. Амры бар. Вассалису халқу фи'ал al-ihtida'i ва tawfiq дейт. Үчүнчү мааниси жана биз айткандагыдай тети яхти майяша дегенде яхлуqu fi'al al-ihtida дедик го. Ушул маани болот атат. Халқу фи'ал al-ihtida демек хидаятты жаратып берет, тавфиқты жаратып берет деген мааниде. Үч мааниси бар экен. Хаза дейт. Я. Жок. Тавфиq биякта өткөнбүз. Тавфиq дегенде айтканбыз. Не деди эле? Жa'alu fi'al al-abdi muwafiqan lima yuhibbu wa yarda дегенбиз. Алла Таала пендесин өзү жакшы көргөн, ыраазы болгон иштерге туш кылып коюусу дегенбиз. Демек бул Алладан болот. Бул деле тавфиq деле. Хаза дейт. Мисалы, хаза дегенде жарат адатул мусаннифин дейт. Би зикри хаза лил фасли байнал каламайн дейт. Эки сөздүн ортосунда жогорку сөз менен алдыңкы сүйлөмдүн ортосунда бөлүк үчүн келет дейт. Хаза дейт. Демек мынча нерсени айткандан кийин эми жыйынтык болот да. Демек үч мааниси бар экен. Демек мындай эмне болот десе хаза фал худа бил ма'наяйн ал-awwalayn дейт. Худаны биринчи, экинчи мааниси юдафу илаллахи ва ила русулихи ва атбаихим дейт. Булар Алла Таалага дагы, русулдар, пайгамбарларга дагы, аны пайгамбарды ээрчигендерге дагы не болот экен? Идофа боло берет. А демек хади, демек пайгамбарыбызды хади дей беребиз дейт да. Демек туура жолду не болот ошондо? Эки Алла ачкы эки маанинин негизинде айтып бересиң да. Демек анда сен пайгамбарыбызды хидаятка баштоочу деп айтсаң не болот экен? Демек хидаят жолун көргөзүүчү, ачыкта берүүчү деген мааниде болот. Же болбосо ошол жолго чакыруучу, же ошол жолго буйруучу деген маани болуп калат да. Фал худа бил ма'наяйн ал-awwalayn биринчи, экинчи мааниси жана жогоруда өткөндөгү. Юдаф илаллах, демек Алла Таалага да айтыла берет, пайгамбарга дагы идоф боло берет жана алар пайгамбарыбызды ээрчигендерге дагы. Ва амма бил ма'на салис, үчүнчүсүчү халqu fi'al al-ihtida ва tawfiq деген үчүнчү мааниси фала яжуз идофатуху ила гайрилла дейт. Алладан башкага бул идофа болбойт дейт. Түшүктүбү? Негизги ушул ахлу сунна вал жамааттын түшүнүгүндө ушундай маанилер келет. Демек биринчи, экинчиси Алладан башкага да идофа кылса болот. Бирок үчүнчү маанини бир гана Алла Таалага идофа кылынат. Түшүктүбү? Вал му'тазилату қалу дейт. Му'тазилалар эмне дейт экен? Иннал худа хувал баян вал амру вад дуа. Ушул гана маанини камтыйт дейт экен. Халқыл ихтида деген үчүнчү маанини камтыбайт дейт экен. Демек биринчи, экинчи гана маанини берет дейт да. Биринчиси кайсы эле? Баян болчу да. Экинчиси амр менен дуа болчу. Демек ушул экөөсүн гана камтыйт дейт. Ла гойру. Демек башка мааниси жок. Фафи ма юдафу илаллахи якуну бимаана баяни тариқ дин ла тахлиқа фи'ал al-ihtiда дейт. Эми му'тазилаларда хидаят дегенде ушул биринчи, экинчи маанини гана камтыйт дебедиби? Баян ва дуа дегендей. Ла гойру дейт. Анан эгерде ушул Алла Таалага идофа кылынып калса дейт. Фафи ма юдафу илаллахи якуну бимаана баяни тариқ дин дейт. Демек ушул динди баяндоо деген маанини гана камтыйт дейт. Ла тахлиқа фи'ал al-ihtiда. Демек хидаятты жаратып берүү деген маанини камтыбайт дейт. Демек му'тазилаларда жана биз айткан башындагы эки гана маанини алып, үчүнчү маанини албай атат. Ва каза al-idlalu фима юдафу илаллахи дейт. Демек ушундай эле бул жердеги хидаятты Алла Таалага идофа болгондо алар бимаана баяны тариқ дегендей эле идлал, адаштырууда эгер Алла Таалага идофа кылынса анда жөн эле эмне болуп калат дейт? Хуа тасмиятуллахи ияхум дуллалан дейт. Жөн гана аларды адаштыруучу деп атап коюу болот дейт да. Алла Таала аларды жөн гана адаштыруучу деп атап коюп атат. Бул жерде Алла Таала аларга хидаятты жаратып берди деген маани жок дейт. Түшүнүктүбү? Далалатты жаратып берди деген маани жок дейт. Башында нар жакта хидаятты жаратып берди деген маани жок дебедиби? Ошондой эле бул жерде дагы адашууну жаратып берди деген үчүнчү мааниси жок. Бул жерде жөн гана ошо аларды адашкан деп атап коюу дейт да.
Түшүнүктүүбү? Лима юқалу мисалы адаллаху десе, ай саммаху даллан дейт да. Демек аларды адашкан деп атап коюп болот да. Ла тахлиқа фи али далал дейт көрдүң. Демек аларды адашууну жаратып берди деген сөз жок дейт да. Муатазиларда ошол үчүнчү маани жок болот. Демек яхди ман яша ва юдиллу ман яша десе, алардын түшүнүгүндө Алла Таала яхди десе жөн эле туура жолду көргөздү деген маани чыгат дейт. Юдиллу ман яша десе, демек аларды жөн гана не кылып атат? Адашкан деп атап койгон болуп атат дейт да. Демек бирок ахлу сунна вал жамааттын этикадында яхди ман яша десе, яхлуку фи алал ихтида дедик. Демек хидаятты жаратып берет дедик. Юдиллу ман яша десек, демек ал жерде яхлуку фи алал идлал дедик. Демек адашууну жаратып берет деген маани. Түшүнүктүүбү? Айырмалуулугла. Ва бутлану таъвилихим захирун дейт. Демек булардын сөзүнүн батыл туура эмес экендиги ачык эле. Ли каули таала хитабан лин набийих, мисалы Алла Таала Куранда ногул аят менен булардын сөзү батыл болот атат. Астагфирулла. Иннака ла тахди ман ахбабта, валакинналлаха яхди ман яша дейт. Сен жакшы көргөн эле адамыңды хидаятка баштай албайсың дейт да. Бирок Алла Таала хидаятка кимди кааласа баштайт дейт да. Эгерде азыр ушул жерде муатазилардын түшүнүгүнө сала турган болсок, анда мындай түшүнүк болуп калат да. Булардын түшүнүгүндө хидаят дегенде жөн эле баян, анан дуа амыр деп атпайбы? Алардын түшүнүгүнө сала турган болсок, сен жакшы көргөн адамыңды туура жолго көргөзө албайсың. Демек жакшы көргөн адамыңа туура жолду көргөзө албайсың. Валакинналлах яхди ман яша. Демек Алла Таала туура жолду көргөзөт деген маани чыгып кетти да. Из якунул маана ала мазабихим ва тавилихим, мындай болуп калат дейт. Алардын мазабында аятты тавил кылышында дейт. Иннака ла тубаййину тарикал хак дейт. Демек сен туура жолду баяндап бере албайсың. Вала та'муру вала тад'у. Демек буйруй албайсың, ал жака чакыра албайсың. Илал хакки ман ахбабта дейт. Сен жакшы көргөн адамыңды эч мен бул жака чакыра албайсың дейт. Ва хаза якуну ифтиран ала Аллахи ва расулихи дейт да. Демек мынтип тавил кылыш бул Алла Таалага, пайгамбарга жалган айтуу болуп калат дейт. Балил хидаяту фил ая. Бул жерде аяттагы мааниси хидаяттын. Тахлиқул ихтидаи ва тавфиқ дейт. Бул жерде хидаятты, тавфиқты жаратып берүү болот. Ай иннака ла тахлуqu фи алал ихтида деген маанид болот дейт да. Яни иннака ла тахди ман ахбабта дегенде иннака ла тахлуqu фи алал ихтида. Демек хидаятты жарата албайсың деп атат да. Вала тамликул тавфиқ. Демек тавфиқка да ийгилик кыла албайсың. Бирөөлөр тавфиқ бере тургандай. Лиман ахбабта, сен жакшы көргөн адамдарыңа эч кандай тавфиқ да бере албайсың, хидаятты да жаратып бере албайсың. Иннама залика илаллахи таала дейт. Бунун бардыгы Аллага барат. Демек Алла Таала кимди кааласа хидаятка баштайт, демек хидаятты жаратып берет. Кимди кааласа тавфиқты эмне кылат? Жаратып берет. Ихтияр пендеде калабы? Калат пендеде. Ушул тавфиқ бериши, хидаят башташы пенденин ихтиярына токтоп турат. Баары. Баары. Пенде ихтияр кылып, пенде өзү тандамайынча Алла Таала ал нерсени жаратып бербейт. Пенденин афалдарына тиешелүү нерсени да. Пенденин фейлин афалдарына тиешелүү нерселерде ошол пенде өзү ихтияр кылмайынча аны Алла Таала жаратып бербейт. Эми экинчиси ва юдиллу ман яша деген. Яхти ман яшадан кийин эле улантып атат. Ва юдиллу ман яша дейт. Ай, мына дагы ошентип тафсир берип атат. Ва яхлуqu фи ала далал лиман яша. Көрдүңбү? Жаратып берет деп атат. Демек хидаятты жаратып берет. Ошонун жаралуусу бул пенденин өзүнүн несине болуп атат. Ал жанагы ихтиярына токтоп атат да. Пенде ихтияр кылмайынча Алла Таала мажбурлабайт да. Ошон үчүн нар жакта өттү да. Алла Таала эч кимди эч нерсеге мажбурлабайт. Иманга да мажбурлабайт, куфрга да мажбурлабайт. Фиқл акбарда келдик го. Халакал халка салима минал куфр вал иман деп. Фиқл акбарда Алла Таала пендени жаратканда эмне кылат дедик? Имандан, куфрдан таза жаратат деди. Яни халакал халка салима минал куфр вал иман дейт. Андан кийин дагы башка ошондой эле уландысына келет. Лем южбир ахадан алал иман вал куфр деп келет да. Иманга дагы, куфрга дагы эч кимди Алла Таала мажбурлабайт. Демек пенделер өзү ошону ихтияр кылат. Ихтияр берген да. Ва юдиллу ман яша деген ай ва яхлуqu фи ала далали лиман яша дейт. Демек бул жерде дагы далалды не кылып берет? Жаратып берет Алла Таала. Ва яхзулу ва яптали дейт. Яхзулу кордойт. Ва яптали дегенде баледен чыгат, балелеп коет дейт. Би анваил бала дейт. Демек булардын бардыгы май яшау адлан дейт. Ушул нерселердин баары неме болот дейт? Адлан. Нар жактан неме болду эле? Фадлан болгон да. Фадлан болгон. Демек яхзулу ва яптали би анваил балаи май яшау адлан дейт.
Демек булардын бардыгы Алла Тааланын адилеттүүлүгү менен болот. Муржакта болсо айкөлдүгү менен, фадлы менен болгон. Эми хуа дейт. Хуа деген адыл айтып атат. Хуа тасарруфун фи мулкихи дейт. Демек Алла Таала өзүнүн мүлкүндө тасарруф кылат да. Демек Алла Тааланын өзүнүн мүлкү. Махлукут, ошону жаратыш Алланын өзүнүн эрки. Демек Алла Таала кааласа адилеттүүлүгү менен не кылып коет? Балелеп коет дейт. Кааласа Алла Таала айкөлдүгү менен не кылып коет? Ошол балелерден сактап коет дейт. Эми адыл деген хуа тасарруфун фи мулкихи дейт. Эми зулм кандай болот? Зулм десе хуа ат-тасарруф фи гайри мулкихи болот. Негизи өзү лугаттагы маанисичи. Хуа ат-тасарруф фи гайри мулк да. Демек адыл деген Алла Тааланын өзүнүн мүлкүндөгү нерсе. Демек Алла Таала өзүнүн мүлкүндөгү нерселерге тасарруф кылса адлан болот. Анан дагы бима сабака илмуху дейт. Фи ибадихи, пенделерге болгон Алла Тааланын илими өткөн мурда. Ошол өткөн илимине, демек эзелки Алла Таала эзелтен билген пенделердин эмне кыларын, мисалы бима якуну минхум дейт. Алардан эмнелер чыгат? Эмнелерди кылат пенде? Мисалы мин таатын дейт, таат кылабы, ибадат кылабы, моюн сунабы, ва асиянын күнөө иш кылабы, же Алла Таалага моюн сунбай коебу, ва куфрин ва иманин дейт. Демек иман келтиреби, куфур келеби, ушулардын баардыгы ан ихтиярын ва исарин дейт да. Демек бул пенденин өзүнүн ихтияры менен ушулардын баардыгы болот дейт. Ла ан жабрин ва террорин дейт. Ушулардын баарысын Алла Таала эзелтен билген. Мына ошол Алла Таала эзелтен билген ошол илимине жараша бул Алла Тааланын мүлкүндө тасарруф болот дейт да. Демек буга чейин пенде кайсы нерсени тандайт? Пенде куфурду тандайбы, пенде иманды тандайбы, ибадатты тандайбы же Аллага моюн сунбай коюуну тандайбы? Кыска ошолордун баардыгы Алла Таала алдынан билген да. Бирок ошону кантип билген? Ушул өзүнүн ыктыяры менен тандайт. Демек өзү тандайт, өз эрки менен кылат ушул нерселерди деп билген дейт да. Демек ошого жараша бул кийин өз убагы келгенде ишке аша берет да. Демек Алла Таала мурда билген дегенде, демек сөз кийин инсан мажбур эмес. Демек Алла Тааланы айтпадыкпы? Илми бул шамил дедик. Бардык нерсенин баарын камтып алган. Эч кандай Алла Тааланын илиминен бир нерсе чыгып кетиши мүмкүн. Бул жашоодо болуп аткан алам жаралышынан бүтүшүнө чейин кыяматка чейин нерселердин баарын Алла Тааланын илиминде болгон нерселер болот дедик да. Демек илиминде болгон нерсе деген Алла Таала буларды алдын ала билген деген сөз. Анан айттык, эгер билбей калсаң да акыс болот деп өттүк. Ал мухал. Түшүнүктүүбү мына? Ва фихи ишаратун ила анна фи'ал al-aslah lil-'abdi laysa biwajibin 'ala Allah дейт. Демек бул жерде ишара болуп атат. Мына жерде юдилlu май яша, яхди май яша дегенде, демек пендеге салах, пендеге аслах, же болбосо салах нерселер важип эмес дейт. Демек Алла Таала фаили мухтар, каалаган нерсесин кылат. Кааласа адаштыра берет, кааласа эмне кылат? Салах жок. Бизде жок. Бул муътазилаларда эле. Жок, ошолорду алып келип, бул нерсе важип эмес деп атат да. Демек булардын айтканы болбойт деп атат. Liqawlihi ta'ala misali yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha. Bul turasında öttü ya. Ve qawlihi man yasha illahu yudlilhu ve man yasha yaj'alhu ala sıratı mustaqim deydi. Demek bul jerde ayatlar menen bul aslah vacib emes ekendigi kelip чыгып атат дейт. Неге? Эгер салах боло турган болсо, пендеге жанагындай иман менен куфур келе турган болсо, сөзсүз пендеге Алла Таала иманды бериш важип боло турган болсо, муътазилалар айткан, анда адамдардын баары иманга келиш керек эле да. Андай болбой калбайбы? Демек Алла Таала салах, аслах важип эмес дейт. Ва куллухум yataqallabuna fi mashiyatihi bayna fadlihi wa adlihi дейт. Демек бардык инсандардын бардыгы Алла Тааланын адилеттүүлүгү жана фадлы дедик айкөлдүгүнүн ортосунда болот дейт да. Демек ортосунда Алланын машиясына, иrodасына байланышуу жашайт дейт. Демек ушул экөөнүн ортосуна yataqallabuna. Демек Алла Таала би фадлихи не кылат? Сактап коет. Би фадлихи не кылып коет? Би адлихи аташтырып коет. Демек би адлихи кордоп коет. Би фадлихи демек урматты кылып коет дейт да. Ушунун ортосунда болот пенде дейт. Баяну анна халqa fi'al al-ihtida'i fihim. Демек аларга хидаятты жаратып бериши лам якун важибан Аллаху Таала дейт. Көрдүңбү? Демек ошол хидаятты пендеге жаратып бериш бул Алла Таалага важип эмес дейт. Миллеттүү түрдө сөзсүз жаратып бериш керек эмес дейт. Демек муътазилалар айткандай эмес. Муътазилаларда сөзсүз пендеге Алла Таала хидаятты мисалы аслахын бериш важип дейт да. Демек ага өттүк. Ла хакима алаллах дейт. Демек Алла Таалага эч ким өкүм кыла албайт, жогору боло албайт.
Bayanu anna khalqa fi'l al-ihtida'i fihim lam yakun wajiban ala Allah Taala. Demek Allah Taalaga hidayatı jaratып beriş vacib emas. Birinçiden iz la mujiba fil haqiqat gayrullah. Demek Allah'dan başka vacip kıluvchi nerse yok deydi da. Allah'dan başka hiç kim vacip kıla aladi? Hiç kim vacip kıla albaydı da. Femen hadahu bi fadlihi deydi. Gördün mü? Kimni Allah Taala hidayatga başlasam nesi men bolot? Bi fadlihi bolot. Ve men akhzahu bi adlihi. Demek Allah Taala kimni kordop koya turgan bolsa, korgulup koya turgan bolsa neme? Bi adlihi. Bul turasında öttü. Ve zalika kulluhu ala ma sabaqa ilmuhu fil azal. Gördün mü? Bunun barısı Allah Taala'nın iliminde ötken boyunca bolat deydi. Bu teeti ibaranın ile çeşmeleniş oladı. Yani iz huwa tasarrufu fi mulkihi bima sabaqa ilmuhu fi ibadihi bima yakunu minhum min ta'atin ve isyan dedwa ve kufrin ve imanin an ihtiyarın. O şoğla gayra bir yakta çeşmele o şonun mesele oladı. Düşündürme mesele. Demek o şol yerde bima sabaqa ilmuhu fi ibadihi bima yakunu minhum dedöle. Demek ve zalika kulluhu ala ma sabaqa ilmuhu fil azal degen şunun ile manisi. Demek bunun bardığı Allah Taala'nın iliminde ötkön. Ve huve mutaalin anil addadi vel endadi deydi. Allah Taala bul ditten, nitten munazzahun, taza, ulu degen söz. Yani dit degende muhalif. Demek Allah Taala'ga muhalif gelüçü, Allah Taala'nın hükmüne, Allah Taala'nın işine kılgan hükmüne jaratkan nerselerine muhalif gelip karama karşı gele turgan nerse yok dedi da. Demek uşul nerselerden Allah Taala taza. Demek Allah Taalaga karama karşı gele turgan hiçbir zat yok. Ve nit bul el mislu deydi. Misl. Vel muradu bi nefyihime. Demek bu lekon nefi kılıştagı maksat ne oladı? Ar-raddu alel mu'tezile deydi. Mu'tezile'ge rad buladı. Nege? Fi zamihimul fasid annel abde yahluku fi'alahu deydi. Demek pende özünün fiilini özü jaratat degen mu'tezile'lerin sözüne rad buladı deydi. Eğer pende özünün fiilini özü jaratsa anda bul Allah Taalaga mumasil bolup kaladı deydi. Yani okşoş. Demek teң bolup kaladı deydi da. Demek pende özünün fiilini özü jaratat dese anda Allah Taala da jaratat, bu da jaratat boladı da. Demek anda pende Allah Taalaga kaysi bir vacihten ne boladı? Mumasil, musavi bolup kaladı, teң bolup kaladı deydi da. Çünkü oşoga rot boladı. Misалы буга чейин өткөнбүз. Nazir бар, şabih бар, masil бар дегенбиз. An-nazir ma yusawi walau fi wajhin deydi. Olsa aqallul wajhda, olsa walau fi wajhin yani bir vajihten ele bir türünden kichine jerinden ele teң bolup kalsa bunu ne deydi? Nazir deydi. Ash-shabihchi ma yusawi aksaral wujuh deydi. Köp tarabынан teң gelip kalsa ne deydi? Shabih deydi. Al-masil huwa ma yusawi fi jami'il wujuh deydi. Büt tarabынан töp gelip kalsam ne deytken? Ani masil deydi. Jol bolsa murda aytkanыбыз боюнча huwa tashabbuhu juz'iyyan degenmiz ha. Nazirde. Şabihtich huwa tashabbuhu aglabiyan degenmiz. Masil bolsa huwa tashabbuhu kulliyan. Bir deylim aynıdır. Буга чейин бул жакта баш жагында ушундай ибаралар өткөн. Ошол маsil, назир туурасында. Эгерде кайсы бир эки нерсе кайсы бир важыктан окшошуп калса, ушул важыктан экөө тең деген маани чыгат дегенбиз, туурабы? Окшош болсо тең чыгат. Ошондой болуп калат да. Бул жерде муатазилар демек пенде өзү фейлин өзү жаратат десе, демек ушул важыктан Алла Таалага эмне болуп калат? Тең болуп калат да, жаратуу жагынан. Демек бул болбойт деп атат ошондой. Вала радда ли qada'ihi dedik. Yani la maniya li takwinihi ve fi'lihi in aradahu. Demek Allah Taala bir nerseni jaratuunu kalasa, Allah Taala bir nerseni kılıuunu kalasa, hiç kim al nerseni ne kıla albayt, tosa albayt deydi. El muradu bihi qada'u takvim boladı da. Demek Allah Taala kaysi bir nerseni jarata turgan bolsa takvin, yani fi'li boladı da. Jarata turgan bolsa, Allah Taala kaysi bir nerseni kalasa, kılayın dese, demek bunu hiç kim tosa albayt degen söz da. El muradu bihi qada'u ne boladı? Takvim boladı. Ay la yaqdiru ahadun minal ibadi ala raddihi deydi. Demek Allah Taala jarata turgan nersesini hiç kim qaytara albayt deydi. Wal qada'u yuzkaru ve yurad bihil hukm. Demek qada aytılıp kede hukm manisi gelip kalat eken. Qadani aytkanda biz hukm manisini düşünüp ötkönbüz. Misалы, yuqalu qadal qadi ala fulanin dese. Demek ne bolat? Hakama alayhi bihi deydi. Demek aga unda şunday hüküm çıkardı деген mani çıgat. Qada dese. Ve qad yurad bihi al-amr деген mani gelip kalat. Misалы, ka qawlihi
Ва қада раббука алла та'буду илля ияху дейді. Демек, Алла Таала қада десем не болады екен? Амара деген мағынасы. Бұйыруды. Алла Таала өзінен башқаға сыйынбауны бұйыруды. Тоғадады да. Алла та'буду илля ияху. Демек, өзінен башқаға сыйынбауны бұйыруды дейсіз. Демек, сыйынған болбайды деген. Ай амара раббука дейді. Бұл жердегі мағынасы не болып қалады? Екінші мағынасы олай. Ва хаттама ва алзама. Хаттама деген аужаба деген мағынада. Алзама белгілеулі, аужаба мағынасында. Вақат юраду бихи, үшінші мағынасы әл-фарақ дейді. Бош болу, бош. Юқалу қадайту кәзә десе, ай фарақту минху. Демек, бошадым деген мағынасы. Бошау деген мағынасы. Ван қадал амру десе, ай сара мафруған анху. Демек, андан бошап қалды деген мағынада. Бұл қаншанчы мағына болды? Üçüncü. Вақат юраду бихи әл-и'лам деген мағынада келеді дейді. Білдіру, Liqavlihi misali ve qadayna ila bani İsrail fil kitab deydi. Ay a'lamnahu deb. Demek alarga ne kıldık? Bildirdik degan ma'noda. Ve qad yuradu bihil fi'lu kama marra deydi. Anan fi'l maqsad bo'ladi deydi majala. Birinchisinde öttü deganim bu yerda ötpedi. La radda li qadaihi degan murodi qada va takvin degan şol fi'l bo'ladi da. Takvin degan fi'l da. Tushunibdimi? Ve la muaqqiba li hukmihi deydi. Ay la yuakhiru hukmallahi muakhirun deydi. Demek Allah Taala'nın hukmini hech kim ne qila olmaydi? Kechiktira olmaydi. La muakhir. Allah Taala'nın qilgan hukmine hech kim muarid, ya'ni birov qarshida chiqa olmaydi degan ma'noda bo'ladi. Va la yaghlibu amrullohi g'olibun. Demek Allah Taala'nın buyrug'ina, amrina ne qiladi? Hech bir narsa g'olib, ustunlik da qila olmaydi deydi. Tushunibdimi? İd huval vahidul qahhar. Demek Allah Taala vahidul qahhar. Qahhar deganda ne dedik? Al-g'olib degimiz. Valiza qala dedi. Wala g'oliba li amrihi. O'shaning uchun no'g'la men aytadi dedi tekst Imom Tahaviy. Wala g'oliba li amrihi. Demek Allah Taalaning amrina hech kim ustunlik qila olmaydi. Va yahtamilu dedi. Shu wala g'oliba li amrihi degandagi va yahtamilu an yakuna, ya'ni yakunaning ismi qaysi bo'ladi? Amr bo'ladi-da. Yahtamil an yakuna al-amru nojara la g'oliba li amrihi degandagi amr takvin bo'lishi mumkin deydi. Amr takvin, ya'ni o'sha fi qawlihi ta'ala misal bunday. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun dedg'a. O'sha yerdagi amr takvin bo'lishi mumkin deydi. Boshqa sharhlarda aytadi va yahtamil an yurada bihi bil amr deganda al-qada bo'lishi mumkin deydi misol. Fayakunu ma'nahu la yaqdi alayhi ahadun qahran debchi. Demek Allah Taalaga hech kim üstünlük qilib hukm qila olmaydi degan ma'noga keladi deydi. Ehtimallari var. Keyingi masala amanna bizalika kullihi deydi. Barına iman keltirdik şunun barına. Buga çeyin ötken narsalar barına iman keltirdik. Yani iş'arun bi annal imana bi jami'i ma sabaqa zikruhu vacibun deydi. İş'arun yani ihbar degan ma'noda. Buga çeyin ötken nerselerden bardığı, eskerilgen nerselerden bardığına iman keltiriu vacip ekendigini aytıladi bu yerde. Amanna bizalika kullihi degende buga çeyin ötken meselelerden bardığına iman keltirish vacip eken. Oşonu xabar berip atat. Wa ayqanna anna kullan ay kulla kainin min indihi deydi. Ananda biz yaqinan bildik deydi. Yaqinan anna kulla yani kulla kain bo'lib turgan nerselerden bardığı Allah'dan deydi. Men indiki. Allah'dan bo'ladi. Wa anna al-iqana bijami zalika lazimun deydi. Demek buga çeyin ötken meselelerden bardığına iman keltirish vacip bolsa, oşuların bardığına yaqinan işeniş, yaqinan bilish ne boladi deydi? Lazim deydi. Vacip degan söz da. Fihi işaratun demek bu yerde daha bir işara var deydi. İla anna jami'a ma zukira sabitun bil hujaji as-sam'iyyati wal barahin al-aqliyya deydi. Buga çeyin ötken meselelerden bardığı, eskerilgen meselelerden bardığı sam'i, naqli, aqli dalilleri menen ne olgan? Sabit bolgan. Demek bari jön ele söz emas. Büttügü aqli, Kur'an, sunnat, aqli dalillerin bardığı menen sabit bolgan bekemlergen. Bardığının dalili var deydi. Lianna tasdiqal akhbari sadiqati al-mutaayyidati bil mu'jizati imanun deydi. Demek mucize menen bekemdelgen xabar sodiqlardi tasdiqtoo bul ne boladi? İman boladi deydi. Demek kelgen xabardy oşol xabar sodiq boladi. Ananda al mucize menen tasdiqtalgan. Oşo mucize menen bekemdelgen tasdiqtalgan bekemdelgen xabardy sen tasdiqtasaң bul iman boladi deydi.
Жок, мисалы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кабар айтты. Демек пайгамбарыбыз пайгамбар экендигин айтты. Дагы бир канча кабарларды айтты, мисалы да шариятта алып келип. Ошолор пайгамбарыбыздын муъжизасы менен сабит болмой бекемделген да. Демек пайгамбарыбыздын айткан сөзүнүн кабарынын содик экендиги эмне болуп атат? Муайят бил муъжиза болуп атат да. Муъжиза менен бекемделген болуп атат. Демек ушул кабарлардын баардыгын, муъжиза менен бекемделген кабарларды сен тастыктасаң эмне болот дейт? Иман болот дейт. Вал илму анил истидлали, эми ушуларды сен далили менен билсең эмне болот дейт? Ийкан болот дейт. Түшүнүктүбү? Демек ошол пайгамбарыбыз айткан кабарлардын баарын тастыктасаң, анда иман. Эми ошолорду далили менен билсең, ийкан болот дейт да. Ийкан имандан да жогору болот да. Кала таала мисалы Estağfurullah. Ve kezalike nuri İbrahim'e melekutes semavati vel ard ve liyekuna minel muqinin deydi. Demek İbrahim Aleyhisselam'a biz asman yerdegilerin bardığını ne kılavuz deydi? Körgözöz deydi. Liyekuna minel muqinin yani liyekuna minel rasikhine fil iman deydi. Demek imanda bekemlerden boluş üçün deydi. Demek bunlarda körgözöz anan liyekuna minel muqinin degende bul iman var, birok imanı dağı bekem boluş üçün olат да. Anın imanın üstüne olат да. Demek janандай да, kelgen kabardın bарын tasdiqtasaң, жүрөк менен tasdiqtап, iqrar kılgan bolsoң, bul iman bolot. Эми ошолордун бардыгын далилдер менен анык билген адам не болот? Муқим болот дейт да. Wal iqan mına al istiqrar дейт. Istiqrar. Yani bir nersege oturuktashib жылбай калууну айтат да, iqan. Min misali yaqanal ma'u fil hawdi iza istaqarra deyt. Demek suunun bir жерге топтолуп калышы, hawdga. Hawd десең bir көлчүк болушу мүмкүн, же bir чоң идиш болобу, кыскасы hawdга суу yaqana dese, yani istaqarra ошол жерге жылбай токтоп мелтиреп туруп калса эмне дейт экен муну? Istaqarra эме yaqin дейт экен, yaqana. Эми бул жерде bir маселеге ишара кылып атат да. Мусулман адам ошол келген кабарды тастыктаса иман болот дейт. Болду. Иман келтирди мусулман, муъмин. Бирок бунун иманы не болот атат? Далилдер менен бекемделген эмес да. Демек буну бирөөлөр келип шубкаларды айтып, антиминтип имандан тайдырышы мүмкүн да. Ал эми муқин адам ошол келген кабарды, ошол иманына тиешелүү маселелердин баардыгын не кылып алган? Далилдери менен тастыктап билип алган адам да. Демек бул адамдын иманын, бул адамды эч ким ордунан козгой албайт деген сөз да. Түшүнүктүбү? Ийкан деген ошол болот. Аллаху алем бис-саваб. Ушул жерден токтойбуз. Кийинкиде нубуват башталат экен. Ушу менен илахият бүттү.